Утман кеч, Кыргызстандакка кош келиңиздер, урматтуу көрөрмандар. Башында эле эмнени айтайын? Сүйүнчү, ата болдум. Кол чабыңар, примерно мамлекет берген сүйүнчүнүн акчасындай эле болуп калды да азырчы. Азыр ата болуш оор экен, чынын айткандачы. Бул жагынан биздин аталарга аябай жеңил болуп тур да, мындай ойлоп көрсөңчү. Биздин аталарга жакшы ата болуш үчүн ичпесе жетиштүү эле го, билесиңерби? İçpey ile koysa boldu. Son etetin atası sonda eken, ne kılat kensi içpeyt eken. İçip gelip günde solni konsert berçil o. Ece elmenen çoğu da otpayım. Bak деп. Так, ошондой аталарга жеңил болгон экен, мурунку аталардын башы оорчу маселе го, мисалы. Мурунку аталар төрөтканага барганда куттуктайбыз, келинчегиңиз төрөдү деген сөздү эми сиз иче берсеңиз болот дегендей угучу да. Ичип кетип калчу эле го. Апабыз өзү баланы көтөрүп, атаңар кайда? 3 күндөн бери тамак ичпей сен отурасың, билбейм депчи. Ошон үчүн ал жагынан жеңил болгон экен да. Азыркы аталарга аябай эле оор экен, чын айткандачы. Эмизгенден башканын баарын билишиң керек экени. Бир четинен аябай жеңил, аябай бардык шарттар бар азыркы жаш апаларга, негизи эле жалаяктар даяр, бүт бар. Жада калса мен таң калганым, мен билген эмесмин, көрсө атайын сүттү саап коюп кое турчу аппарат бар экен. Мисалы бир иши чыгып калса, саап атайын холодильникке коюп коет экенсиң, сен ошону жылытып бере берет экенсиң, ошондой экен да. Мен аны унутуп калыптырмын, үйдө кофе ичем да. Азиядан кофенин альтернативный молоке болуп кете жаздады да. Аябай эле келесі болуп баратабыз баарыбыз. Мындай оюбуз чаржайыт го, эч нерсе эсибизде жок, бүт эле унутуп калабыз. Бүгүн концерт унутуп калып, акыркы моментте ай концерт эмес беле деп келгендер деле бар болуш керек караңарда. Канчада эле кыргыздырам каякта эле. Издеп, мындай аракет кылып, мындай жазып, жок, эмне кереги бар? Чалыш керек, түз эле мыкы уюштуруп атабы, ошого чалыш керек. 600 киши чалып алып, мыкы адрес каякта, айт. Такси чакырып бер, биз эмне билетти бекер алдыкпы? Чал, айт. Үйгө чейин алып кет давай. Ойлонуп, аракет кылып, бираз билет алганды билбесе, канча адам чалды. Менден билет алгандар кол чаап койгулачы. Мына тупойлор баары. Билбейт жөн эле почтаны жаз, номерди жаз, далее QR-код, скрин, төлө жок. Бираз жылып алдык, акырынан даяр болуп калдык. Биз баштай берели, уруксат берсеңиздер, бир кол чаап коюңуздар. Менимче бул жигитти катуу кол чабуулар менен тосуп алабыз деген ойдомун. Анткени бул жигит бул концертке атайын Ордолу Ош шаарынан келди. Кумарбек Нурумбаев. Şarımın yaşı 3020. Bu menin şarım dostum, gel çıkalım dost. Şarımın borborunda barsılayım dost. Sen dağı yerden bergin salımın boş. Kандай eкен стиль? Pindodo'dan aldım. Общий 280 сом болду. Бай девушкасы таштап кетип, ыйлап өңүрөй берген балдар бар го. Ошолорду түшүнүп баштадым менчи. Мен да өткөндө девушкам таштап кетти. Өлө ыйладым, өңүрөпчү. Дагы жакшы аялым бар. Кичине соротуп, неме кылды да. Койчу кыз го келет деп. Анан өткөндө буга чейинки концерт чыкты. Көрдүм. Катачылыктар бар. Өзүм аябай кылдат карап чыктым. Ошондогу каталарды бүгүн кайра кайталап албаш үчүн бүгүн жаңы каталарды ойлоп таап келдим. Өлө умный шуткаларды алып келдим бе? Биринчи чыкканда мынау да түшүнгөн эмес, мына столду неге коюп койду? Эч ким олтурбагандан кийин депчи. Суу не турат, эч ким ичпегенден кийин деп. Бул көрсө жакшы экен да, баягы шуткаң өтпөй атканда кармалап турат кезинде.
Бұл стендап мындай екен да. Мен бірінші түшінбей эле чыгып алыптым. Бір стиль кармалыш керек екен бияктачы. Стиль фишка деп коет го. Мисалы мына Бакубайке Картбойдок, Султан Бейбарс Таластык, Алмаз Парадис, Улук Кемеровой деген сыяктуу. Түшүнбөйм, кантип уялбай айтып атат дейм да. Менде деле бар, мен айтпай элем го тура. Ана негизинен мындай ойлонуп карасам, мен ошону айткан бала молодец. Дүйнөдөгү эң жаман оору бул геморрой да. Же өзүң көрө албайсың, же бирөөгө көрсөтө албайсың. Дагы бир нерсени түшүнбөдүм мына. Эмнеге бардыңар жалда жашайсыңар? Еще барыңар да машина бар экен. Парковка таппай эле. Кайра өзүңөргө наразы болуп, сторис киргизип, парковка жок деп. Чыккыла нары кийинен кийин жашагыла ошого. Анан таксиде жүргөндөр барбы араңыздарда? Дайым таксиде жүргөндөр. Кол чапкандан билем ошондо таксиде жүрөт экен булар деп. Мен таксистмин. Мен силерге карама каршымын да. Бир сырды айтып коеюн силерге. Мына чыгып олтурган клиентке таксисттагы оценка кое алат. Ошо кыймылы өрбөгүлө демекчимин да менчи. Мисалы машинага олтурдуң, недовольный рожа, сразу минус балл. Шаурма жыттанып чыгасың, запах, минус балл. Анан ошол шаурма жегенин билинбей калсын деп, звачка чайнап аласыңар. Ама жерде отуруп деп. Еще минус балл. Анан тынч эле барасаң, арасынан жөн жерде эле мындай деп бересиңер го. Бизге аябай өн учурайт да ошолчу. Бул клиентке не болду экен, неге деди экен депчи. Сразу настяк бажар минус балл кылып коесуз. Анан акырында поездка бүткөндөн кийин 250 сомдук жүргөн жерге сиз 300 сом берип отурган болсоңуз, резко 5ке чыгып кетет кайра баланс. Байкайсыңарбы баягындай? Силер такси заказ кылганда бир такси ордунан жылбай тура берет го? Ал такси билет уже силер шүмшүк клиент экениңерчи. Ошо барбайын деп барбай коет да. Анан таксиде аябай кызык окуя болду бирде. Эки подружка чыкты. Биз таксидер ушундайбыз да мындай. Колу зуролдо, бутубуз газда, кулагыбыз силерде болот да. Бирөөсү айтып атат: "Блин, подружка, тебе очень повезло. Сен Залкарга турмушка чыктың, сразу богатая стала" дейт да. Чын эмне, карасаң кыздарга повезло да. Общежитияда жашап аткан кыз турмушка чыкты, сразу особнякта же бир квартирада жашап калат да. Жашоосу өзгөрөт да. Общежитияда жашап аткан бала үйлөнө турган болсо, кайра ошол общежитияга эле келет алчы. Анан берки подружкасы айтат: "Сен өзүң кандай турмуштан не жаңылык?" дейт. "Ошол азыр бир 2007 бала кармап алгам, милфа болуп жүрөм" дейт. Прикинь, баягы 2002. 2002лер милфа да. Мен ойлогомда жалаң 92лер эле милфа болот депчи. Азыр ушул стилге өтүп алдым, жакшы мындай. Ордунда туруп, нары бери чуркабай сүйлөп, жакшы экен биякчы, аябай жакты магачы. Эгемен клапта ойнойм, тааныгандар болсо керек. Рахмат. 50-60 жаштагы апалар али шернелерди ырдайт го мындай. Анда сен 15, анда сен 15, анда сен 15 жашта элең деп. Сонун да. Анан мен мына азыркы мына 2005, 2006ларга кыжалатмын да. Ушу 50-60 жылдан кийин булар кайсырды ырдайт болду экен депчи. Турса деген элечек кийип алып. Сен төлөп сен. Чоң рахмат. Мен атым Кумарбек, бар болуңуздар. Бирөө үйрөткөндөй эле кол чабып атасыздар го я. Жакшы. Кумарбек Нурумбаев. Кудага биринчи жолу жакшы кийинип алган байкелерге окшош экен, Өмүр бою кир кийим кийип жүрүп, бир күн жаң кийим кийсе башкача көрүнүп калат. Жакшы, биринчи кадамдар таштап атат, стендапта буюрса кийинкилеринде мындан да күчтүү чыгат.
Ал эми алдыңыздарга дагы бир өзгөчө стендапчыны чакыралы. Бул жигит үй бүлөлүү жигит, the деп сүйлөйт. The англисче сүйлөсө без акцент сүйлөйт да бул балачы. Катуу кол чаап тосуп алыңыздар. Азимхан Рахатов. Ассаламу алейкум туғандар. Андан месе оригинал Азимхан Рахатовты тосып алыңыздар. Ассаламу алейкум. Биз негизи Кудрявый Бишкек деген WhatsApp группабыз бар, ошоктон табылды. Байелге кол чабуулар, талаптын жигити, чоң рахмат, чоң рахмат. Кандай отурасыңар? Жакшыбы, жакшыбы? Түрк сериалынын күйөрмандары барбы? Кол чаап коелачы, турецкий сериал көргөндөр. Ушунча көп экенсиңер, Силер аз келгенсиз, мен келинчегим да турецкий сериалдарга отуруп баштады да. Бул негизи өтөн жаман экен туугандар. Буну деген мамлекеттик деңгээлде запрет кылыш керек экен. Кандай дейсиңер эркектер? Анткени көрдүңөрдөр түрк сериалдагы башкы каармандардын кебетелерин, бойлору 1.80. Бай, елки-палки, сулуу инең, Биз бул жерде кыргыз эркектер явно утулабыз, Чын, вообще бизде шанс жок. Биз 17 саат жумушта жүргөндө биздин келинчектери турецкий сериалды 17 саат бетме-бет көрөт. Элестетип атасыңар, сен аялың жана Серкан болот 17 саат. 17 сааттан сен келдиң. Могу кебете менен. Не бар дедиң сенчи? Просто турецкий сериалдарда көрдүңөр кандай эркелетет, Ашкым, sevgilim. Sen болсо сыны сүйлөй албайм акта. Рахмат. Сыны сүйлөй ал, какта романтика 0. Тура, жакта жок, сенде шанс жок. Негизи түрк сериалдары жакшы нерсеге үйрөтпөйт экен туугандар. Мен көрдүм да. 4 сезон 162 серия. 52 минутадан. Бул вообще болбойт, Сюжети бардыгыныкы тең бирдей. Азыр эстейсиңер, ошол аял турчанка бир өттө бир сулуу түрк менен жашайт. Бай, деңиздин жээгинде болгондодочу. Бизге окшоп тетин авастройкада эмес. Деңиздин жээгинде. Анан бир күн эркелетпей койсо, сен мени эркелеткен жоксуң деп туруп, чыгып туруп башка бир бай түрккө тийип кетет да. Биздин аялдар аны көрөт, салыштырат, нормальный жашап аткан жеринен чыгат, менен бир красавчик кыргызды издейт. Красавчик кыргыз жок. Жок. Турабы жок да, Анан байкуштар депрессияга кирет. Депрессия болот. Инстаграмда жанагы арыктаган курстарды көрдүңөрбү, монт бийлеген. Ошого жазылат. Точно, да? Ура, точно. Сен эмне ошон чыгып издеп көрдүңбү же кандай? Анан бирок бул менен мындай кабыл алыш керек туугандар. Бул анткени бул кыргыз эркектеринин сулуулук стандарты ушундай, Бизде кыргыз эркектер сулуу болсо акчасы жок, Акчасы болсо сулуу эмес энең турайын. Идеалдуу эркек жок. Бирок мен бардык эркектердин атынан, кыргыз эркектердин атынан кыргыз айымдарга терең таазим этем. Силердин вкусуңарга. Чын, бизди кабыл алып, биз менен көз жумуп, мондай хуниктерди сүйүп жашап келатканыңарга. Рахмат. Рахмат. Кыргыз кино өнүгүп атат, Кыргыз кино укмуш өнүгүп атат, күндөн күнгө, бирок байкасаңар, келин менен эле кайнене темада жүрөбүз. Келин, кайнене, бирок байкасаңар, негедир башкы ролдо Аскат Сулайманов ёлкей. Кайненени тандабайт, Аскат Сулайманов. Бирок мындай азыркы аталыштары укмуш болуп атпайбы, мындай аталыштары мен ойлоп көрдүм, жана интернетте уят видеолордун аталыштарына төп келеткен да.
напарниктер, аяш, африкалық келин, өч, биринчисине тойбой калса өчеки, кошунан тандабайт, акыркы ден. Мен дагы аялым инстаграмдан кээде мага директке ыргытып коет, купишь вот это депчи. Кирсең жанагындай кийимдер бар го, бирок аныкы көбүнчө жанагындай ич кийимдер да. Мындай Victoria's Secret дегенчи мындай. Модель буту узун өзүнчө элечи. А мен айта албайм, ёлки-палки. Алтыным, ага жарашкан нерсе. Сага жарашпай калышы ыктымал. Дей албай кетем да? Мен айткым келет, жан, ал деген латиноамериканка, бул деген модель, а сен кыргызсың депчи. Жок, мен аялыма мындай сюрприз кылып, мисалы үчүн ич кийим алып бергим келет, мен деле эркекмин да турабы. Бирок уялам, ошол магазиндер мындай, ошол магазиндерди мындай подвалга ачыш керек да, мындай. Эл көрбөй тургандай. Негизи эркектер тандаш керек да, турабы, кол чабып калат, эркектер тандаш керек да. Ооба. Бирок мен тандап алып бергим келет, бирок мен элестете албайм мондай ситуациянычы. Чоң кыз эме, сизге ченеп алсам болобу? Келинчегим примерно сиздей да, мындай ар карасаңыз, мындай отуруп көрсөңүз, кыспай эле, всё, берем депчи. Рахмат. Бирок биз кыргыз эркектер деле өтө аша чаап алдыга кетип албай эле, анткени биз деле Бекхэм тартылган, Криштиану Роналду тартылган турселер кийебиз, Маянда тамырлар көрүнгөн турселер бар го мындай. Бирок кие келгенде Жоробек болуп калабыз, Ичим ондай агып калган болот го. Ким жакшы көрөт bubble tea ичет? Bubble tea ичкендер кол чабып коелучу. Bubble tea, так, 1, 2, 3. Бизге деле bubble tea жакат негизи. Эркектер биз просто признавать эте албайбыз анычы мындай. Жана силер кыздарыңар bubble tea ичип көрүңүз дегенде мындай биз эркектер повод бербейбиз го, негизи ичкибиз келет. Просто biz жанагы bubble tea'ни ичкендечи мындай жана тапиокалар бар го, мына тоголок шариктер. Ичиңе кирип атканда мындай эркектик касиет жоголуп аткандай. Боло эле нежный болуп элечи өзүнчө эле мындай. Как будто чыгып туруп эле лавандовый раф заказ берип алчудай болчу. Мага мисалы үчүн Орео жагат. Мындай даамы жакшы го өзү негизи. Просто мен кызым ар дайым ата мага bubble tea алып берчи дейт да, анан мага алып берген сайын ал мага кайра ос тийгизет. А мен анын көзүнчө ичпегенге аракет кылам. Ичпейм, анткени мен акыбетін ойлойм да. Бир күнү мен ага мындай бир тарбия берип тилдеш керек болуп калса, ал мага айтат да, туруп, ата койчу. Bubble tea ичкениңи эстетип коеюнбу? Десе жаман да турабы, ошон үчүн антпегиле бизге эркектерге көп нерсе жагат, бирок биз айта албайбыз. Мисалы үчүн биз деле силерге окшоп косметологдо жаткыбыз келет. Бетибизди кармалатып, педикюр, например, педикюр баягыда баняга барсам бир эже келет, чоң жигит бутуң болбой кетиптир депчи. Мен айттым, эжеке, бирөө көрүп калсачы депчи. Ага чейин bubble tea ичкем да, анан педикюрдан чыкканда билейин бутуң жагын жыргап калып турбайбы? Мындай өзүнчө эле, мындай кайф, өзүнчө эле. Анан bubble tea'ни көбүнчө мындай кыздар, мектеп окуучулары көп ичет да, бирок мектеп окуучулары үчүн азыр байкасар мүмкүнчүлүктөр көп. Суши бар, пицца бар, кофейнялар бар, bubble tea бар, рамен бар. Ойлоп көрсөм биз 94-төр сонун заманда жашап турбуз да, анткени биздин кезде эч нерсе жок болчу, билесиңерби? Мындай, сөз менен алып койчу элең го кыздычы, мындай. Супер кончик алып берип койсоң, девушкаң уже. Пирожки алып берип койсоң, мындай белинен кучактасаң болот эле го, Супер кончик алып берип койсоң, колуңду мондай илип алсаң болот эле го, Бир жыл сүйлөшүп туруп, проверенный болгондон кийин кызыңды монда киевский, советский шаурмага алып барсаң болот болчу, Империяга вообще биз мындай колун сураганда эле барчубуз, Азыр прям мындай мектеп окуп атканда мындай кыз менен сүйлөшөм, уже иштешиң керек экен да, акча керек экен да, мындай любой. Мындай ойлоп көрсөм, мен аялымды азыр кезиктиргенде менде вообще шанс болбойт болчу экен да. Ошол кезде мен билейин сөз менен алып койгон кулакка тейипчи, ойлоп көрсөм азыр Гарри Поттер биякта эле калыптыр да, жок. Бишкек өтө өнүгүп атат, Бишкекте мектептер, жолдор салынып атат. Стройка века деген сөздү уктуңарбы? Мындай ким макул, Кыргызстан оңолот дегенде кол чаап коелучу мындай. Мындай болот эле го, илгери жана ремонт жазаарда ата-энелерибиз чыгып туруп айтчу эле го.
тур бар чоң атаңдыкына тайнеңдикине кетип турла, үйгө келсең обойлор жаңы го, мындай сонун, үй таза, ошондой болсо биздин да президенти чыгып туруп, так кыргызстандыктар Стамбулга кетип тургула. 2 айдан кийин келсең Бишкек таптаза, ынтымак ордо жакта бактар жок, только люстралар калган. Сен келип ыйлап, эмне могу бактарды кыйсаңдар? Мо люстра жаккан жок депчи, өзүнчөлөчү. Чын мен акыркы убакта мындай бактарга переживать этчү болдум. Силер переживать этип атасыңарбы? Бак. Мен бир жыгач доосум бар, ошого да переживать этип атам. Качан кыйылып кетет депчи Алла. Анан аягында туугандар, кыргыздар негизи бир аз мындай кичине мындай ыйлак калк болуп баратабыз, байкап атасыңарбы? Мындай бир аз мындай даттанчаак болуп калдык, мындай кичине эле проблема болсо эле Садыр Нуркожоевго видео тарткан токтотолчу туугандар. Мындай мурун билесиңерби, мындай олуттуу маселелер менен видеолорду тартчу эле го, мындай урматтуу Садыр Нуркожоевич канализация өткөрүп бергиле, же болбосо суу чыгарып бергиле деп. Азыр болсо болбос нерсенин баарын тарта баштадык, мындай. Садыр Нуркожоевич аял муктатпай да коңуруктарды да тегинге чейин барып атат. Мен ойлоп көрдүм да, бул нерсе негизи мындай кыргыздардын эле жараша турган политикасы экен да, бизге эле жарашат экен. Анткени мен мисалы үчүн Америкада бир штат Аризонада бир мындай Джон Брайанды көргөн эмесмин да. Dear Donald Trump, what the fuck? Somebody in my podcast, please do something. Андай көргөн эмесмин туугандар, ошон үчүн келе ыйлактабайлы, Айдымхан Рахатов, чоң рахмат. Азимхан Рахатов. Жакшы болду окшойт, Тармал чачтар мушташа кетсин, чачтар чаташып жаман болуп туруш керек. Аял менен мушташса, аял монтеле кармап коюп туруш керек, Лампочканы алмаштырып коет белең, колуңан кы келбейт, тилиңен сы келбейт деп, Улантабыз, кийинки чыга турчу. Жакшы. Улантабыз, кийинки чыга турчу стендапчы кыз Айым биринчи жолу стендапка кадам таштап атат. Ушундай чоң концерттерде мүмкүнчүлүк берели деп атабыз. Сиздер да жакшы колдоп тосуп аласыңар деген ишеничтемин. Жылдызбек кызы Мырзайым. Саламатсыздарбы, урматтуу мырзалар жана айымдар, менин атым Мырза Айым. Барыңыздар эле байкасаңыздар керек, мен бою узун айыммын, мага дайыма эле бою кыска мырзалар жаза берет да. Мурда сурачумун, боюң канча деп, азыр сурабайм деле, сообщение аркылуу эле билип алам. Мисалы жазат, сен боюң жакшы экен десе, мунуку примерно 175 дейм да. Ал эми, вау, сен узун турбайсыңбы десе, где-то 165. Ал эми, сенден тукум алчу кыз экенсиң десе, карап туруп, бул жанакы пониге секирип мингендерден экен дейм. Барына кызык болсо керек, ал эми биздин бою узун мырзаларыбыз кантип жазат? Алар бизде такыр жазышпайт. Ошо бою узундар эмнеге мынча турмаз болосуңар? Бир күнү жолугушууга барып калдым. Өзү негизи жолугушуудан жакындан таанышып, бетме бет сүйлөшкөнү барышат го. Биз эле жолуктук, тааныштык, бирок биздики бетме бет эмес, төшкө бет болуп калды да. Жүрдүк, анан паркта сейилдеп, эжеси братишкасын жетелеп чыккандай болуп. Ошо акыркы күнү пока бетке киндик боло электе узунураак бирөөнү таап алыш керек болуп атат. Анан бизден бою кыска мырзаларыбыз айтышат, бой маанилүү деле эмес, тигил ырчылар деле, бул актерлор деле жүрбөйбү деп. Анан мен айтам, алтыным, сага маанилүү эмес болсо, мага маанилүү эле.
алардын белгилүү деген сөзү болуп атат. Эгер белгилүү деген сөзү болбосо алар деле жүрмөк бизге окшоп 1 сом 50 тыйындай болуп дедим. Анан баягы күнү Инстаграмдан бир видео көрүп калдым. Бир кыз айтат, кыздар жашооңордо бою кыска, шустрый, умный бир бала кезигет. Ошодон эптеп эле аттап өтүп кетсеңер, адан улуусун, сулуусун табасыңар депчи. Анан менде ошол кызга бир суроо болуп атат да. Мен бир эле эмес, 5-6сын аттадым. Ошол бала гана? Же кээде ойлоп коем, мен ал балдарды аттабай эле, теп эле кетип атат окшойм деп. Анан Инстаграм демекчи, Инстаграмдан түнкү саат 2-де ты спишь деп жазган мырзалар максатыңар эмне? Силер бизден кандай жооп күткүңөр келет? Ал учурда жок, просто көзүмдү жумуп алып, сени качан жазат деп күтүп отурам деп жооп бергим келет да. Просто ал учурда катуу уйкуну бердирип аткан убагыбыз болот да. Анан өзүм негизи мугалим болуп алектенем. Анан мугалимдиктин минусу, плюсу, синусу, косинусун айтпай эле коеюн, Плюс бул ата-энем сыймыктанат, жакшы кесиптин ээси деп. Ал эми минус ушул бир эжелер барго, жакшы мугалим турбайсыңбы деп эле айылга келин кылып алып кете бергиси келгендерчи. Анан менде ошол эжелерге да суроо болуп атат. Силерге өзүңөргө келин керекпи же айылыңарга мугалим керекпи? Анан баягыда көптөн бери Инстаграмдагы запросторго кире эле келем. Кечээ кирсем бирөө жазыптыр. Ты геометрия деп. А мен болсо информатикадан сабак берем. Айттым, жакшы көргөн сабагыңбы же кандай десем, моя любовь к тебе как химия деп. Анан мен дагы карап туруп, сен мындай подкаттарың менен эмнеге кол эмгектен берерин түшүндүм деп жазып койдум анан. Анан өзүм негизи мугалим окуучу болуп жүргөндө мугалимдер эмнеге эле өзүнүн жеке жашоосун айтып бере берет деп эч түшүнбөчүм. Көрсө окуучуларга ушул кызык экен да. Эми мугалимдерге деле, конечно, чем сабакка даярдангыча даяр жашооңду айтып берип койгон кызык эмеспи? Анан аягында айтарым, өзү негизи мугалимдерге белек бергенге болбойт. Бербей эле койгула. Бирок эгер берип калсаңар, пожалуйста, идиштен башка эле идея ойлоп койгулачы. Барыңыздарга чоң рахмат. Информатика сабагы сонун болчу, мектепте окуп жүргөндө. Түрмө эле го мындай. Решетка менен жабылып турчу эле го. Информатика кабинетине уру кириптир деген жаңылыктар болуп калчу эле го. Компьютерлер турат, бирок дептерге жазасың го дайымачы. Комиссия келгенде күйгүзгүлө десе, каягын басарын билбей. Потерясың сен. Эже моякта пейнт деп атат, бул эмне депчи? Жакшы, мырзайым, кол чабуулар, биринчи кадамдар жакшы. Уланталы. Бүгүн эми афишадан сырткары дагы сюрприздер бар. Бул жигит көптөн бери бул жака чыкпай жүргөн, ага өзүнүн себеби бар болчу. Өзү чыгып кененирээк айтып берет. Көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө ээ болуп калган, Кыргызстандын башынан бери келе жаткан мыкты жигиттердин бири Улукбек Шакиров. Кутман кеч, айымдар, мырзалар, кандайсыңар, эмне кылып атасыңар, кандай жүрөсүңөр, сагындым өй кол чабуулар. Араңарда көбүңөр ойлоп атышыңар мүмкүн, бул вообще стендапка тиешеси жок далбан чугал эмненин баарын айтып атат деп бири-бириңерди монтуп карап, мен аны көздөрүңөрдөн эле түшүнүп турам. Бирок башынан келгем, аралашкан болгону көп гана чыкпай калдым. Баарыңарды сагындым, ошентсе деле. Баарын ар бирин сагындым го. Мыкыны сагындым, билейин. Алтышкам десе. Мыкыны мындай байкасаңар, мурдагы видеолор менен азыркы кезин салыштырсаңар, мындай көптөн бери ооруп жүрүп, анан азыр мындай айыгып кеткен адамга окшош го. Бако экени сагындым. Бако эке өлө уялчак го, чыгып мынтолуп эле тамашаларын ыргыта берет. Мен ойлойм да, Бако эке уят видеонун мындай үнүн эле угуп коет болуш керек депчи. Ошо анан араңарда
мени дагы деле тааныгандар болсо кол чаап коесуңарбы? Рахмат. Рахмат. Мени мындай бир кызыктай таанып атышат да элдерчи. Бирок ошентсе деле таанылып калыптырмын. Кээ бирөө мындай эстей албайт да, саламдашып, сени каяктан көрдүм эле, сен блогер белең, кино тартчу белең, айтчы деп. Же бир жерде тойдо чогуу отурдукпу экөөбүз деп монтип тааный албайт да. Кээ бирөө мени дүлөй же сокур деп ойлойт да. Мына магазинде очередте туруп калсаң, могул жериң деле турат да. Анан жанындагы могул дегенчи, жана кыргыз стендаптагы бала да. Кайсы десе, могу деп мени түртүп коет го. Кээ бирөө вообще момтуп алат. Могу деген жана кыргыз стендаптагы бала да көрдүң беле деп. Мен бир жакта турам. Ошо анча-мынча таанылып калган кезде мен ушунчалык өзүмдүн ийгилик жаратарыман үмүт үздүм. 31 жашымда милицияга кирип кеттим го чиркин. Ошо алдыңарда официально мент турат эсчо. 31 жашында кирип кеттим. Силерге түшүнүктүү болуш үчүн менин ровесниктерим ал жакта алды майор, алды пенсионер, алды УВД, РОВДда начальник, зам ушундай да. Ошо анан милиционерлер деле жакшы адамдар экен негизи. Мүчүлүштүктөр бар, бирок алар жөнүндө айтып бербейм, силерге кайра барышым керек. Анан ал жакта деген мындай тамекиге болгон мамиле бир башкача экен да. Биз гражданскийлер жаңы пачка тамекини көтөрүп чыгып алып, ичинен бир штукту сууралабай монтип куурайбыз го. Алар мында бир кол менен жаңы пачканы чөнтөккө салып туруп, ичинен салафан менен фольгасын чыгарат, ыргытат, ровно бир штукту сууруп чыгып туруп карматып коет го. Базар жок дейсиң. Анан милициянын плюсу, жаңы кийим сатып алсаң, жаңы ойдон турат экен. Кийилбейт экен да, элге деле аралашпайт экенсиң. Муктаждык деле жок. Анан ал жакта эң дерзкий, эң мощныйлар собор ыцтер экен да, спецназ. Дерзкий жигиттер. Алардын саламдашканын өзү опасный да. Момундайдан абаны жыйнап келип туруп колго чабат го. Таң. Даяр эмес болуп калсаң, колуң жулуп кетет мындай элечи. Өткөндө ошондой бирөө жаңы бардым да, милицияга жаңы барсам, ошондойно саламдашты, турам. Кой бер деп айта албайсың, здоровый неме. Эстей албай атат да. Каяктан көрдүм эле, сен деген, жанагы деген, эме деген, колум кысылып атат, уже мояктан баштап көгөрүп баштады. 5 минут кармаса уже ампутацияга кетчүдөй болуп калды, мояктан баштапчы. Ошо милицияда ар түрдүү кызматкерлер бар. Мындай кызматкерлер бар. Өмүрү кылмышкерди көргөн эмес, бирок өзү кылмыш кылып көргөн сыяктуу ушундай кылмыш. Сонун. Анан жаныбызда магазин бар. Ал эже дагы прям заряженный эже да. Постоянно тамаша менен мындай кандайсыңар деп, саламатсызбы эже деп магазине кирип барасың, карызга жазыласың. Мо сосискалар качанкы десең, сосиска бүгүнкү, самсы кечээкү, мен 85-жылкы деп коет. Вообще муңайбайт. Анан мен деген 30-дан ашып калдым да. 30+ деген тема бар. 30+ деген мындай жаш экен да. Сен бир жерде 3 секундтан ашыгыраак карап калсаң, ошо боюнча катып кала берет экенсиң да. Бир топко чейин эмнеге карап атканыңды деле түшүнбөйсүң өзүң. Магазин, базарларга барып, баалар менен урушасың го. Ийиниң кандайча эле депчи. Ан 30+ деген мындай жаш экен да, бир тойго барып калсаң, акырын сепетели деп башталат го жана столиктерде. Коем, кел биринчи наносты елчи депчи. Сразу эле андан баштап кетпей деп. Анан биздин жашообузда ар түрдүү адамдар бар, ар кандай окуялар бар. Айрыкча эркектер билет, момундай го, мына 5-6 бала болуп туруп каласың, сүйлөшүп атасың, анан чөтө мушташ жөнүндө сөз болуп кетет да. Анан бирөө айтат, мен тигини барып турупчу. Бир удар менен уктатып койдум го. Дагы бирөөсү үчөөнө повод бербей койгон жалгыз элечи. Дагы бирөө 5-6 бала менен бытырашып кеткен. Ошондо менде суроо да жигиттер. Кыргызстанда жалгыз эле мен таяк жеп атамбы? Ошондой ощущение алып калат экен да. Анын арасынан айта албайт экенсиң, мен таяк жегем деп. Анан момундай байкелер бар да. Телефонго оюн көчүрөт. Анан оюндун мээси жеткен жагына чейин ойноп туруп удалить этип коет го. Кайра жаңысын көчүрүп атат. Анан өтө любопытный адамдар бар го. Өзүнүн жашоосун унутуп салып, бирөөнүн жашоосуна кирип кетет го баш оту менен.
балалы болуп тур тигилер десе. Койчу, качан үйлөндү эле деп. Апрелде үйлөнгөн десе, апрель, май. Алар эмнеге срочно үйлөнгөн мен билем дегенде. Жыга чапкын келет го. Анан момундай кармалай берген адамдар мага жакпайт. Айрыкча эркектер бар го. Мындай сүйлөшүп турсаң деле, келип эле монтип эле, кулагын кармалап эле. Залда монтип тренировкага атсаң, өткөндө бирөө келип олуптур, монтип төшүңдө монтет го. Жаш секелектикиндей эле го депчи. Менимче, гейлер ушинтип пайда болгон. Бирөө дос кеси менен ошентип сүйлөшүп, кармалап, момтоп атып, карман албай кетип, до конца кетип калышкан. Ал еще аларга жагып калганда. Интернет, телефон ушунчалык басып кетти го жашообуздучу. Өткөндө ата-энем неберелерди сагындык, барып көрүп кетели, сагынычыбызды таратып кетели дейт. Макул дедик, тамагыбызды жасап күтүп алдык. Келишти, неберелери жанында турат. Неберелеринин кичинекей кезиндеги сүрөт видеолорун телефондон карап туруп кетип калышты го эра. Анан баарыбыз эле лайфхак менен жашап калдык. Өзүдүн мээбиз жетпей эле лайфхак издеп эле, муну кандай кылсам туура болот, жакшы болот деп. Анан өткөндө биз эң бесполезный лайфхак көрдүм. Как вычислить, не следят ли за тобой дейт. Машина менен кетип баратып, артыңда бирөө келе атпай элеби? Мынтет экенсиң да. Первое правило. Запомни все машины дейт. Второе дейт. Запомни номера машин дейт. Свет, номера машин, правило 3 поворотов деп, ошентип кете береткен да. А мен ойлодум да, ошонун баарын кылганча токтоп эле сураган оңойрок эмеспи дейм да. Эмне болду, брат деп элечи. Анан мен келинчегим жок, 3 ай чыдайт экем. Андан сагына баштайт экем, гом бере баштайт экем, глюктар кетет экен. Бир жолу Россияга бардым 3 айга. 3-чү ай кеткенде менин телефонума интим чала баштады го. Что-то чалып атат, карайм, что-то интим деп жазылып турат. Жакшылап карасам, иним чалып атыптыр го. Шо, баарыңарга рахмат, Улукбек Шакиров. Улукбек Шакиров, рахмат. Жакшы, улантабыз. Анда эмесе ушул темпте жакшы маанайда кийинки дагы бир жолу тушоосу кесилип атат. Бул кыздын Тилекбаева Адина. Барыңыздарга салам. Менин атым Адина. Рахмат. Мен өзүм Баткенден болом. Анан Бишкекке биринчи келгенде мен только орусча сүйлөйт элем да. Анан мен мындай кыргызча билем негизи. Просто мен кыргызча сүйлөгөндө бишкектер түшүнбөй калат да. Анан орусча сүйлөп, мындай кокусу мен Баткенде экен билип калса, элдер таң калат эди да. Вай, сен Баткенденсиңби депчи, как будто мындай африканец көргөндөй элечи. Анан нянча таң каласыңар десем, биз Баткендтер башкача элестет экенбиз дейт. Кандай элестет экенсиңер десем, элестетсеңер, чөл тала, күн ысып атат, өрүк дарактары, астында элдер насвай чегип жатат деп ойлойт экен. Мен өзүм жанда айтып кетсем, негизи жашоодо кандай кызмын эм? Элестетсеңер, мындай автобуста баратканда жок жерден эле бир чоң аял туруп алып, чоңдорго орун берсеңер, уялбаган жаштар дейт го. Ал мен эмес. Ошол эже туруп, мени көрсөтүп, моу эжеге орун берсеңер дейт да. Рахмат. Ар бир эле адам жашоосунда привычкалар бар турабы? Менде да ошондой привычка бар. Жолдо баратканда же автобуста болгондо ким мындай, "Эй, чоң кыз" деселе, "О" деп карай берем да. Анан кой эми мындай болбойт, өзгөрүш керек экен деп арыктайын деп чечтим. Анан рахмат. Анан подругаларым айтып калды, "Адина, ат минип көрбөйсүңбү? Ат минген дагы бул спорттун бир түрү. Ат минсең мындай арыктап, белдериң ичкерип калат" дедим. Анан макул деп мен жазылдым. Убакыт өттү, результат бар, кстати, да. Арыктап, белдер ичкерип калды, аттыкы.
мен мындай кичинекей кезимден рахмат. Мен мындай кичинекей кезимден аябай ишенчек кыз болгом да. Анан апам айткан, Адина 5 класска чейин жалаң бешке окусаң, мен сага уча турган шпырга алып берем деген. Жана сүйүнүп алгансың го, вау, менде уча турган шпырым болсо мен асманга чыгып булут жейм депчи. Ошондо деле эси дардым тамак болгон экен. Анан 5 класс болдум, жакшы окуп калдым. Бирок уча турган шпыргыны көрдүм, мага карап учкан. Бир аз чоңойгондон кийин башкача эле кыялдана баштадым. Мен ал кыялыма жетиш үчүн ишенсеңер 1 жыл Кудайдан сурадым да, даже орузо кармадым. Не кыял десеңер, вампир болоюн деп чечипмин. Просто мен касташым бар эле да, аны ушунчалык жаман көрөт элем, ошонун канын ушунчалык ичким келген да. Бирок азыр мындай бойго жетип түшүнүп калдым, көрсө бирөөнүн каны ичиш үчүн вампир болуштун кереги деле жок экен. Биздин кыз болуп жаралып калганыбыз өзү жетиштүү экен. Рахмат. Бизде баткенде кыздарга 19 жашынан 25 жашына чейин кандайдыр мындай срок годности коюлуп калат да. Мен 23-төмүн, просрочка боло элекмин. Анан мындай 23-кө чейин мырзаларым менен сүйлөшүп көргөн эмесмин. То есть менде отношение такыр болгон эмес. Анан өткөн күнү отуруп ойлондум, эмнеге мындай болду экен деп анализировать эттим. Көрсө мен мындай жасалма боло албайт экенмин. Элестетсеңер, жаныңарда бир чоң аял туруп алып эле, ой, я не могу открыть эту бакалашку десе. Элестеттиңер, жинди го дейсиңер да. Бирок мен подругаларым өздөрүнүн кантип тутушту билет экен. Мындай аттракциондордо жүргөндөчү жигиттер менен, ой, Жан, я не хочу туда, я боюсь дейт. Болбосо кече эле ошол кыздар менен ошол аттракционго түшкөндө, давайте еще деген. Еще сильнее деп. Жана айткенде эле 23-төмүн, анан 23 жашка чейин мындай балдар мындай мага анча тиешөрбөйт да, даже комплимент айтпайт да, мырзаларчы, вообще в целом. Даже бүгүн сахна артында турабыз, жана Мырзайын деген кызды көрдүңөрбү? Ага баары, ой, какая ты красивая, Мисс Кыргызстанга качсаң болот экен, сен искусственный интеллект окшогон кыз экенсиң депчи. Мага даже удачи деп коюшкан жок. Рахмат. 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 Биринчи жолу Мукайкеге стендап өткөндө, Мукайкени көргөнүм аябай сүйүнгөм да, вау, көптөн бери кыргыз стендапты көрүп келем. Анан, саламатсыз Мукайке, мен сизди көргөнүм аябай кубанычтамын. Мен сиздин мындай чоң поклонницаңыз болом десем, мени карап туруп, көрүп атам, аябай чоң экенсиз дейт. Мен ушу суроом бар да, мындай ашыкча салмагы бар адамдардын үстүнөн тамашалагандар. Силер бир аз болсо да ойлоносуңарбы? Балким ал адамдын мындай медицина тарабынан кандайдыр оорусу бар депчи. Мисалы үчүн гормональный сбой турабы? Проблема щитовидной железы, жүрөгү ооругандар, балким ал депрессияда. Менде, конечно, анын баары жок. Жок. Мен болгону жакшы, анан көп тамак жеген жакшы көрөм. Просто тигилерди да ойлонуп койгула дейм да. Дүйнө жүзүгө белгилүү болгон жана мен билген 3 топ криминал тобу бар. Эгер сиздер да билсеңиздер, кол чабып коюңуздар. Бригада, рекетир, атам межелери. Мен ушу ойлойм да, атам межелерин өкмөткө ишке киргизип коюш керек депчи. Анткени алар баарын билет да. Алар баарына акылы жетет. Ошондуктан мен аларды журналисттерге окшоштурам. Кимдин кайсы тууган үйүндө ызычуу болсо биринчи жолу жетип барышат дагы, мурдун тыга беришет. Бирок азыр 23-кө кирип карасам, ошо эжелеринин копиясы эле болуп калыпмын. Алардан өтсөм, бирок калышпайм. Ошо, менде бүттү. Чоң рахмат.
Адина Тилекбаева. Соным болду окшойт, Жакты, өзгөчө семиз адамдар жанагы жерден. Ооба, тура деп турат. Андай жок, деп отуруп калдым. Ошентип айтпай эле койгулачы экинчи. Негизи ашыкча салмагы бар адамдар негизи эле мындай аябай мындай тамаша көй болушат го. Арга жоктонбу, билбейм. Тамаша менен жеңип кетишет көп нерсени. Бизге окшогон арыктар мындай ине жеген иттей болуп, ар нерсеге сайылып эле, таяк чеп, заявление жазып. Интернеттеги жанагы жалаба кылган блогерлердин баары эле арык байкасаңар мындай. Бир семиз блогер жок. Даттанып эле, ар кайсы жерде барып чукуп эле, биздеги мамлекет мыйзам дегендердин баарын карасаң эле арык шүмшүктөр да. Семиздер аны менен иши жок, жүрүшөт өзлөрүнүн. Эң башкысы самсы убагында бышса болду, ошол эле да. Жакшы. Уланталы, жакшы кетип баратабыз. Мындан кийинки мен жакшы көргөн байкем чыгат. Мен бул байкени 3 жылдан бери жакшы билем. Бирок бул байке ушундай туруктуу да, бир калыпта, бир стойка менен чыгат. Жада калса кафеге барганда 3 жылдан бери кафеге чогуу барып турабыз, стендаптан кийинчи. Дайыма манты деп коет болду. Тозо алгыла ат башылык байкем Бактияр Тынаев. Мен буга чейинки концерттерде микрофонду кармасам эле колум калтырап анан бияка эле илип койчумун да. Анан бүгүн бир аз сепетип алдым эле. Кармап көрөйүн деп чечтим да. Тамаша, сепеткен жокмун. Микрофон деген ыйык нерсе да. Ассаламу алейкум достор. Кыргыз стендапка кош келипсиздер. Өткөндө көчөдө кетип барсам бир активист кыз келип, байке, экинчи аялга кол коюп берип койбойсузбу дейт. Айттым мен даже биринчи аялга кол кое элекмин деп. Мен мына 3 жыл болду стендапка чыкканым, ошо өзүмдүн бойдокчулугум жөнүндө айтып келдим. Мына 40ка чыгайын деп калдым, анан үйдөгүлөр менен да кеңештим. Ушинтип эле жүрө беремби? Кой уят токтотоюн дедим. Мен мындан ары бул темага тамашалабай эле коеюн деп чечтим. Бирок качан үйлөнөрүм белгисиз. Бул деле буйрук экен да. Аял деле ажал сыяктуу болот экен да. Бирөөнө эрте келет экен, бирөөнө кеч келет экен. Эң негизгиси экөө чогуу келип калбаса эле шүгүр деш керек экен. Мен мына жакында эле 39га чыктым. Мен жашоомдо 18+ жаңылыктардан пока ушул эле. Мен негиз буга чейин жакын адамдардын концертке чыкырчу эмесмин. Анан бүгүн биринчи жолу чыкырдым. Мени колдоп бүгүн комузчу кыз келди. Өзү комузчу болгон менен фигурасы гитарада. Мен өзүм 90-жылдар чоңоюп калдым. Анан азыр байкасам, биздин убакка караганда балдарга мамиле аябай жакшы болуп атат да. Мисалы бир 3-класс баланы эжеси уруп койсо, баланын укугун төбөлөп коюптур, дискага травма алып салыптыр деп интернетке чейин чыгып кетип атат. Мен ушу 40ка чыгып, балдардын укугу бар экенин эми билдим да. Биздин убакта жашоого эле укугубуз бар болчу. Мен мамаша
ушундай тилдечү эле урушканда иттин баласы деп урушчу, эркелеткенде күчүгүмдечү. По-любому иттин баласысың да. Мына 5-6 жаштан баштап эле балдарды мектепке даярдоо деген курстар бар азыр, Биздин убакта тоң таштекке салып керинтип туруп эле мектепке даярдап койчу. Мен өзүм ат баштагы орус мектепте окуп бүткөм да 11 жыл. Анан бизде орус мектепте кандай окутчу эле? Биринчи числону жазасың, анан классная работа деп жазылат. Мен жакшы эле окуучу эмесмин. Ар кимден бирдемелер көчүрүп туруп, аягына да жазып койчумун классная работа деп. Ошонун айынан көп уруш жедим да. А меники мындай домашняя работа деле ошо үйдөгү жумуш тиричиликтерди кылып эле. Мугалим эже агайлардын отун жарып, көмүрүн киргизип берип эле. Бирөө бар, эмне кылып атасың десе? Домашняя работа, кыргыз тил деп. Мен биринчилерден болуп, мектепте окуп жүргөндө общая тетрадьты өзүнүн максатында колдондум да. Бардык сабакка бир эле тетрадь ачып койчумун. Тиянан биянан жаза бересиң. Кээде кырсык басып доскага чыгып калсаң, случайно. Кайра ордуңа кайтып келбей калчысың да. Перемена болмойн. Анан соц тармактардан барыңыздар эле көрүп атат болсуңуздар керек. Азыр таанымал адамдардын арасында чач эктирмей мода болуп кетти. Анан мен деле 3 жылдан бери стендап кылып жүрүп, мен деле деңгээлим ошо чач эктиргенге жетип калыптыр. Анализ деп чач эктирген жылдыздардын баракчасына кирип, баарынкын карап чыктым. Баарынкы эле бирдей өсө бербейт экен. Кээ биринки канча өспөй калат экен, кээ биринки такыр өспөй калат экен. Мындан баарынан Манас Алыкуловдун чачы аябай жакшы өсүп чыгыптыр. Мен анализ дедим, эмнеге мындай деп. Көрсөм Манас Алыкуловдун баш семиз экен. Жер семиз болсо деле чөптөр жакшы өсөт го. Бүгүн мыкын тамашаларын аябай анча күлбөй атасыңар, Мен ойлодум да, көчө келгендер эле бүгүн келип алган го депчи. Бирок көчө деле ушундай болгон да. Мыкы темасын токтотойн, болбосо тип концерттен сон бербей от. Чоң рахмат. Быйыл точно үйленбейт. Гарантия. Бакыбайке кол чабар болсун. Кийинки чыга турчу немес стендапер түздөп койчу деген. Бул аябай пафосный жерден келген. Баары чөткө болуш керек. Азыр ал жакта аябай өнүгүп атат. Катыраак кол чап тосо болгон немесе Таластын кулуну Султанбей бар. Токоюм бойлоп баратсам. Ассаламу алейкум, жамаат, бир кол чаап коюңуздар, саламатсыздарбы? Ушундай энергетика керек да мага. Так, Талас жөнүндө сөз болуп кетти. Мен кечээ эле Таластан келдим. Таласта ушундай жаңылык көп. Талас өнүгүп атат. Таласта $475,000 библиотека салынды. Биз таластыктар, $475,000 айтыш үчүн эле салып атабыз. Жолдор оңолуп атат. Манас Ордо реконструкциялап атат. Walt Disney салынып атат. Мен мактанган жокмун, бул факт. Факт, Ана мен ойлондум, неге Walt Disney именно Таласка салынды деп. Башка областка эмес. Ойлоп көрсөм, анткени силер аны макта албайсыңар.
Силер аны даңкталбайсыңар. Билет те өйдөдөгүлөр деле каяка салыш керек экен туурабы? Кайсыл жер удобный? Менталитетке карап дегендей. Бұл эми мындай да, бир таластык брат шаардык дозуна чалат да, брат кандай жакшысыңбы? Балаңды каяка эз алдырып келдиң? Панфилов паркка. А сенчи? Уолт Диснейге. Звучит? Звучит. Туурабы? Талас өнүгүп атат, сонун өзгөрүлүп атат, бирок мен баягы элемин. Мен жашоом өзгөрүлгөн жок, мен баягы эле бойдокмун. Эмне кол чогуп отурсуң? Кол чогуп отурган эмес. Таза бойдокмун. Кредитный историям таза. Эчтеке задолженность жок. Жана арашын саткандар айтат го, линиямын да. Линиямын. Анан байда бир байкем айтат, Султан бер келсең дейт. Десем, мен мына 25 жылдан бери үй бүлөлүк жашоодо жашап, мен сага бир жакшы совет айтайынбы дейт. Десем, эгер дейт, аялыңдын картайганда кандай болгонун көргүң келсе дейт. Десем, картаң эле аял ал дейт. Айттым, байке, ошо картаң аял сизге буйрусун. Бар барака. Кечки базар жашай бериңиз. Мага кереги жок ал. Чын. Анан мен мурун 20 жашында мынтип ойлончумун да, бир сулуу кыз болсо үйлөнөм депчи. 25-ке чыкканда мнением алмашты. Сулуу анан образованный болсо дедим. Азыр мен 30-тан өтүп калдым, мага экөө тең кереги жок. Мага азыр бир голосу жакшы, анан комузду билген кыз керек болуп атат да. Бул мындай да, комузун алып, күйлөп туруп мынтип жандай көргөн жаркын адамым деп урдайт. Мага душевный покой керек болот. Түшүнүп атасыңарбы? Чын. Мен ойлойм да, жашоодо өйдө ылдый болот да, бир күн эле карызга батып, кредитке батып, биринин шапкасын бирине кийгизип, эмне кыларын билбей, башыңды кармап отурганда аялың жанына келип, комузун алып, жандай көргөн жаркын адам. Ушундай покой керек болот атат. Анан баяда классташым үйлөндү, тоюна бардык, күйөө жолдош болдум. Бир нерсени байкадым, 30тан кийин свадьба бербей эле коюш керек экен. 30тан кийин свадьба бербесең, просто классташтарың тоюңа костюм деле кийбей калат экен да. Бардык эле с начесом болуп калат экен да, ужечи. Жемпир кийип, костюмду эки эле адам кийди. Үйлөнүп аткан бала анан тамада. Еще женихтики дагы прокат да. Анан эртеси үйүнө чакырды, аяштар менен чай иштик. Анан ушу отурушту отурганда силерде деле барбы мындай? Эч ким сурабаса деле, эч ким айтпаса деле, эч ким намек бербесе деле, өзүнөн өзү тура калып эле банандарды тазалап, апельсиндерди тазалап, фруктовый нарезка кылып бергендер бар го? Аялдарга мынтип аласыз деп, жана мандарин агына чейин алып салат го, мынтипчи. Мен ошолорго таң калам, силердин максатыңар эмне? Мен кийин үйлөнсөм, жалгыз ошонун жанында калтыргым келбейт аларды. Корком. Анан деградация болуп баратам. Тура эле айттым да, деградация болуп баратам. Мен күндө уйкумду оңдойн деп, саат 11-де уктайын дейм. Жакшы эле жатам, бирок кечки саат 3-4 деле, түнкү саат 3-4 деле Инстаграмды ачып, каяктагы мяу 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 деген видеолорду көрүп атам, Мяу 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 мяу. Бир мышык жакшы эле мынтип стройкада иштеп жүргөн болот да. Эртеден кечке стройкада иштеп жүргөн болот. Чарчап үйүнө келсе эле аял ит менен жатып алган. Жанагы ит еще обычный ит эмес, ал бульдог ит. Жанагы мышыкты сабап салат. Ал мышык ыйлап, кир болуп, жамгыр жаап атат. Мяу мяу кетип баратат бейкуш. Тиякта бульдог менен мышык аял экөө карап турат дегеничи. Ушундай жиним келди жана мышык аялына, Кандай тарбиясы жок неме депчи. Үйдө мышыгым бар болчу, көткө бир тепме. Айттым, кандай тарбияң жок неме. Бар оңолуп келчи бир, 3 күн дагатка чыгып келчи бар. Аны бүтүрүп үйгө келсем, дагы жаңы сериал чыгып тур, Офисте клубника иштеп жүргөн болот. Клубника жашына кайра иштеп атса эле, шефи банан. Эмне болуп баратабыз биз? Клубника шеф банан. Клубника иштеп атса эле, банан шефи келет. Клубника, после работы останься. Шеф, надеюсь, это последний раз. У меня дома ждет муж апельсин. Да-да, это последний раз.
Ошентип 9 айдан бери жана банан менен клубника мутят. Үйдө апельсин катып калган. 9 айдан кийин жана клубника төрөйт. Апельсин сүйүнүп досторун баарын чакырып жана мишкалар чакырып роддом алдында турса банан чыгат аяктан. Апельсин мына меники эмес дейт. Ушундай жиним келди. Не бул клубниканы? Айтма клубникага кандай мээң жок немесиң сен? Качантан бери Кыргыздын клубникасы ушундай намысы жок болуп калды эле. Биз сени барктап шоколад менен жеп атпайыкпы? Ушундай жиним келди холодильникташымда апельсин, мандарин, апельсин, клубника, бананды алып туруп шок вызымалка салып таштадым үчөө. Горите в аду. Тарбияңар мен силердин. Дагы бир сериал көрдүм, айтып берейинби? Деградация. Силер де күлөт, силер деле деградация болотсуңар, а? Момдай экен да? Момдай экен. Айыл? Эмне айыл десеңер? Не айыл десеңер? Картошкалардын айылы. Картошкалар жашап жүрдө эле түндө ниндзя банандар келет. Келип эле жана айылды кырып, сырып эле картошканын эң чоң терекке байлап туруп, самурайдай болуп кылычын алып чыгып туруп жана картошканы бир саят. Элдин баары кетет, анан кийин майда-майда картошкалар чыгып, жанагы картошканы алып кадимкидей пахарон апарып көмөт картошканды. Ушундай жүрөгүм оруп кухняны ачтым да картошканын баарын чогултуп көңүл айттым жанагыларга. Оф, искусственный интеллект өлтүрө турган болду барыбыз да. Кудай сакта. Мен ал эчтеке эмес, мен азыр жөн укталбай калдым. Мен Жириновскийдин видеолорун көрүп уктап атам, Анан политика жөнүндө сөз болуп кетти, мага мондай адамдар жагат да, мына айылда бир эки адам болот го. Политиканы эмес, геополитиканы сүйлөшүп алганчы. Болбосо эки уй жайып жүрөт. Мынтип сүйлөшүп алат го. Уктуңбу сен? Эмнени? Жети Эрдоган айтып тур го Трампка. Эмне деп айтты? Трамп жиниме тийбе. Жиниме тийсең бир эле кнопка. Каякта? Түбөл Эрдоган жанында тургандай сүйлөйт. Болбосо эки уй таппай жүрөт. Жана ютубтан чыгат го шок контент срочно көр дегендерди көрөт да ошолорчу. Анан залга жазылдым, жашоомду оңдойн деп кичине мындай качка кылайын деп, бирок мен залга барган жокмун. Просто мен турганча зал жабылып калып атат да. Түнү менен түнкү 4кө чейин мияу болот атсаң биягың, конечно. Анан мен Акбосогодо жашайм. Ошо жака үй салгам, жалгыз жашайм, больной псих эмесмин, просто үйлөнө элекмин да. Анан мен досторум сурай берет, тиги Султан, жалгыз жашайсың го, үйүңө канча кыз алып бардың дейт да. А мен айтам, Акбосого барганча кыздын эле желаниясы кетип калса керек депчи. Акбосого каякта? Не желание барбы? Айт, резко бүтүрөйүн. Шерден бүтүрөйүн. Сен Акбосогону билбесең, сен хотя бы жибек жолунан ылдый жашоо бар экенин билесиңби? Акбосого кайда де? Мен Акбосогону айтып берейинчи. Акбосого биринчи барыш үчүн загран керек. Анан нелегал деген кинону көрүш керек да. Мен бир нерсе айтайын, мына негизи үйлөнүп алып үй салгыла. Чын, бирге бул кайф деп ойлойм. Үйлөнүп электе үй салсаңар, мендей болуп каласыңар. Ошон үчүн чоң рахмат. Таласым алтын бешигим. Күркүрүп аккан кашкара суу тимеле